Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүнкү күндөр журт биримдигин сынай турган мезгил экендигин белгилеп, ушундай оор мезгилде өз капчыгын толтургусу келгендерди эл душманы деп атады. Ал дары-дармекти, бетқаптарды, жеке коргонуучу каражаттарды кымбаттаткандар жазасыз калбай турганын кошумчалады. Ушундай оор мезгилде да өз капчыгын толтургусу келгендерди эл душманы деп ачык айтам. Дары-дармектердин, бетқаптардын, өзү коргонуу каражаттарынын баасын көтөргөндөр жазасыз калбайт. Мындай билдирүү жасоонунда жүйөлүү себептери болгон. Анткени апта башында биринчи вице-премьер чукул жыйын өткөрүп, дары-дармектердин баасын бир калыпта сактап туруу тапшырмасын койгон. Борбор калада дары каражаттарынын жетишсиздигинен дүрбөлөңгө түшүү башталган. Мындан улам саламаттык сактоо министринин орун басары препараттар жетиштүү экенин айтып, паникага алдырбоого чакырган. Бүгүнкү күндө жетиштүү керек дары-дармектер. Дары-дармектер боюнча эч кандай мындай паника, ажиотаждын кылышы кереги жок. Мына эртең калбай калат экен, мен баарын сатып алайын бүгүн деген. Эсиңиздерге сала кетсек, коронавирусту дарылоо алгоритми өзгөргөн. Анда жеңил түрү менен жабыркагандар үй шартында дарыланып жатышат. Мында дарыгерлер сунуштаган дары-дармектерди башкалардагы алдын алуу максатында сатып ала башташкан. Анын айынан вируска каршы препараттардын жетишсиздиги пайда болуп, баасы өскөн. Деген менен башка ооруларга арналган медикаменттер дагы кымбаттай түшкөн. Өкүнүчтүүсү, ар дайым дары менен жашаган жарандарга кыйынчылык жаралган. Бир жактан дарылардын кымбаттыгы болсо, экинчи жактан кризистик кырдаал оор келүүдө. 575 сомдон башында алдык элек, азыр ошо дарылар бир 700 сом болуп калыптыр да. Мына ошо-ошон дарылар, элементарный парацетамол. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматы айрым дарыканаларда бааны негизсиз жогорулаткан фактыларын аныктады. Ошондой эле бааны асмандаткан дарыканалар катуу жазаланат деп эскертти. Мындай фактыга күбө болгон жарандар 1955 кыска номерине же финансы полициясынын расмий сайтына арыз менен кайрылуусун суранды. Экономия менен эптеп оору кычалганда гана ичип, оору кой берген учурда ичпешке туура келип атат. Себеби азыркы учурда жумуш да жок, дарылар кымбат. Деген менен фармацевттер маселени өкмөт чече албайт деген пикирде. Анткени Кыргызстанда бир дагы дары иштеп чыгаруучу завод жок. 95% чет өлкөлөрдөн ташылып келет. Бир дарынын сырттан алып кирүү үчүн бир айдан 3 айга чейин убакыт керектелет. Адистер ушундай узакка созулган текшерүүлөр аргасыздан бааны кымбаттатып коёрун, экинчи тараптан контрабандага жол ачарын эскертишет. Ошондой эле бир дарыга 30% гана үстөк кошуларын билдиришти. Келгенин растаможкасы бар, аны департаментке бар. Сертификация алыш керек. Ошол процедура бизге көпкө туруп калууда. Бул биринчиден, экинчиден биздин ушул аптечный системада иштегендерге өкмөт тарабынан өтөлө көп колдоо болбой жатат да. Эпидемиялык абал жылдар бою медицинага кайдыгер мамиле жасалып келгенин ачыктады. Көйгөй медицинанын туш тарабынан чыга баштады. Жөнөкөй эле өпкө жабыркаганда эң керек болгон жасалма дем алдыруучу аппаратты жетиштүү камдап албаганы белгилүү болду. Министрлик 220 жасалма дем алдыруучу аппарат жана 2003 кислород концентратору жетишсиз деп билдирүү жасады. Ошондо дагы аппараты жок аксаган дарыгерлерге биринчилерден болуп жарандык коом жардамга келди. Бир муштумга түйүлүп каражат чогулта башташты. Жыйынтыгында алгачкылардан болуп шоу чөйрө өкүлдөрү чыгып, 80ге жакын жасалма дем алдыруучу аппараттын каражатын топтой салышты. Жеке ишкер Адыл Асанов 70 аппарат сатып берерин билдирди. Өзбекстан Кыргызстанга жардам иретинде 100 даана жасалма дем алдыруучу аппарат, 50 даана кычкылтек концентраторун жөнөттү. Дарыгерлер медициналык кызматка психологиясы даяр болгон менен биздин материалдык техникалык базабыз даяр эмес. Мисалы ошол баягы ИВЛ кошумча дем алдыруучу аппараттарыбыз жетишсиз, ошол мониторлор жетишсиз. Ушулардын баардыгына көз жумуп иштеп атабыз. Кыргыз медицинасы ыйлай турган абалда иштеп келгени билинди. Жолдо калып тез жардам унаасын түрткөн дарыгерлер жөнүндө кеп козголгондо саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү көзүнө жаш алды. Оказывается, техника, эта техника, она может на пути к пациенту остановиться, поломаться, и врачи прикладывают все свои усилия для того, чтобы поехать на спасение пациента. Мындай абал Бишкекте гана эмес, аймактарда СССРден калган эски тез жардам унааларын кылдыратып иштетип келишери белгилүү. Андан мурда министрдин орун басары бейтаптарга өз унааңарда келсеңер болот деп кайрылган болчу. Бирок оор абалдагылар гана, жеңил формадагылар үй шартында дарыланууну сунуштаган. Мына ошондон тарта ооруканаларда орундуктар жетишсиз экени анык болду.
Күндө 200-250-300 гө чейин вызып тартышат. Болушунча консультация берип атабыз. Апа кеч калуулар болуп атат. 2 саат, 3 саатка чейинки кеч калуулар болот. Бул деген бул машинанын жетишпестигинен болуп чыгып атат. Да. Албайсыңар, деже албайсыңар, сөйөм кылабыз. Это вообще ужас. Анткени борбор калада өпкөсү кагынып ооругандар көчөдө калып, оорукана таппай каза болгон фактылар катталды. 26 жаштагы кыз 3 күн бою бейтапканалардын эшигин каккылап жүрүп, 4-чү күнү араң кабыл алынган. Тилекке каршы ошол күнү көзү өтүп жаш өмүр жалп өчтү. Кычалышта 5 жылдыздуу мейманкана имараттардын бош турганы кескин сынга алынды. Мында дагы катардагы активисттер бир жеңден кол чыгара жардамга чыгышты. Ош шаарынын тургуну Жанибек Ажимаматов 6 июлдан тартып классик мейманканасын пневмонияга кабылгандар үчүн убактылуу госпиталь катары пайдаланууга берди. Жогорку кеңештин иш башкармалыгынын бөлүм башчысы Базарбай Мусабеков 300 орундуу карагат тойканасын коронавируска каршы күрөшкө бошотуп берүүгө даяр экенин билдирди. Жаш ишкер Нурсултан Кубанов Бишкектеги окуу борборун илдет менен күрөшүп бүткөнчө берип турууга даяр экендигин жарыялады. Бишкектик ишкер айым Бурул Кушбек үй-бүлөлүк мейманканасын убактылуу пайдаланууга берди. Жеке ишкер катары жарандардын жардамга келиши белгилүү байманаптарды ойготту. Депутаттар дагы дарыгерлерге айлык маянадан акчалай жардамдан кол кабыш кыла башташты. Өкмөт өзү да Тим Турбастан Бишкекте өпкөнүн кагыны боорусуна чалдыккандар үчүн 4 күндүзгү станцияны арашты. Бул жайда саатына 700 адамды тейлейт. Медицинадагы кемтиктер муну менен гана толуп калган жок. Ооруканаларда бейтаптар батпай жатат, бирок аларды караганы дарыгер жок. Ансызда 3 айдан бери кыйын кырдаалда эмгектенип келе жаткан медиктер физикалык жактан алсырап калышкан болчу. Өмүр сакчыларынын кошумча армиясына муктаждык жаралды. Мында дагы Россияда иштеп жүргөн мигранттар патриоттуулугун көрсөтүштү. Өздөрү чогулуп тизмет түзүп элчиликке чартердик каттам уюштуруп берүүсүн айтып кайрылышкан. Ыктыярчылар чыгып атат, алар даяр медиктер. Медсестралар, врачтар бизге чартерный рейс берсе өкмөттөн барып бекер иштеп берет элек деген чыгып атат да. Борбор калаадагы абал курч болгондуктан ар кайсы облустардан 100 дарыгер жардамга жөнөштү. Кыргыз медайымдар биримдиги түзүлүп, ыктыярчылар командасы топтолду. Алар 14 күн иштеп, 14 күн обочолонгон режимде болушат. Андан сырткары кошумча маалымат борборлору уюштурулуп, жарандарга телефон аркылуу кеңеш берүүнү колго алышты. Роза Ахматжан кызы Бахтияр Асылбек улу 7-канал жумалык үчүн. Биз илдетти жөнөбүз. Ак жол барыңыздарга.